Мен орун басарым боюнча Нурбек Сүйүнбаевичтин жери боюнча азыр 17 жылдан бери жашайт экен. Жеке менчик 2 сотук 270 квадрат, то есть 2 сотук 20, ой, 2 сотук 70 квадрат, ооба, 2,7 ашыкча жери бар экен. Аны азыр госрегистр, архитектура тактап атат. Аны жерди алам, анан канча жыл пайдаланса, санап туруп, ошонун арендасын отургузабыз, арендасын төлөп берет. Алдында жери бар экен, аны дагы алып атабыз муниципалитетке. Ал боюнча Исанов көчөсүндө, Анар боюнча, Анар кафеси боюнча. Төрөгелдиева Алтын кыз деп, ошонун атында турат. Айына 200 миңден төлөй турган болгон, отургузганбыз. Ал корук зонадо го? 20 миңден көтөрдү го. 20 000 эле алчы, 200 миңден төлөй турган болду го. Жок, азыр эми корук зоналарды тазалап атасыздар да Тазалап сиздер. атабыз. Анан кийин анын маселеси эмне болот анда? Ал жер мыйзамдар эле болгон экен ошо. Жок, аны карайбыз, карап туруп бир эме. Азыр корук зоналарды колдон келишинче жылдырышка аракет кылабыз.